Бул жолку жума кербезибизде коомдун психологиясын аныктоочу жагдайларга жакабызды уюштадык. Биздин элди манипуляция жол менен каалашынча башкарса болоруна инандык. Кыргыз тажик жаңжалы биринчи жол болуп отурган жок. Бу жолкусунда чоң согушка айланып кете сактады. А эмнен айнан? Бийликтин шалакылыгынан. Бийликке бекем ишеними жок элибиз. Мекенди коргоодо жапатырмак жардамдашуу жол менен чегара коргогон аскерлерибизге чоң колдоо көрсөткөнүнө дүйнө коомчулугу суктанды. Коңшу элдер кол чапты. Шалакы бийликтин кейпин көрүп, жетим өзгүндүгүн өзгескендей, биздин элдин башынан күн түшсө, жапа жабырга кабылса дайыма расмий бийликте мурда бирине бири кол сунуп өз ыктыяры менен жамаатташа калып ковидди жеңген. Ковид тургай үч жолку мамлекеттик төңкөрүштө башаламан кырдаалдан да тез арада чыгуунун жолун тапкан биздин элден айланса болот. Биздин элдин байолугу ишенчектигинен да айланса болот. Бирок аны азыркы бийликтегилер өтө эле ашкере пайдаланууда. Бу жолку тажик бийлигинин агрессорлугу элибиздин уйкусун бузуп, Баткен жергесинде кырчындай жигиттер оккучуп, үйлөрдөн коңшулар басып кирген жерге Тажикстандын желеги желбиреп илинип, үрөйүбүз үрктү. А маалыматтык согушта жарандык коом дүйнөсүнө коңшулардын жырткычтыгын тезинен жеткирүүнү колго алууга шашылды. Бул учурда расмий бийликтен эч бирөөсү элге билдирүү таратып, кайрат дем берүүгө жарабады. Демейде жарандык коом менен эркин журналисттерди каралоо кампаниясында фейктерге, троллдорго өтө ыкчам көрсөтмөлөрдү уюштургандын чебери деген президенттин пресс кызматына коомчулуктун ичи чыкпады. Согуш тынчыды. Оозунан келмеси учкан бийлик ошондо гана коркуп жатып, өлүү көрүнгөн коёнду элестетти. Президент Садыр Жапаров кайрылуу жасады. Күрсүнүп, үшкүрүп, көзү жашылданып, анан көрүп ал, дакансалар ыңгатты. Жабалактап, мына биздин жүрөгү назик президентибиз элге дем күч берди дешип, эл жерин сүйгөн киши ушундай дешип, баласы өлгөн ажообуз жоокерлерди да өз баласындай көргөн үчүн көзүнөн жаш айланды дешип, аны сал. Демейде тилиңди сууруп алам, колуңду сындырам, күлүңөрдү көккө сапырам дечү баатыр генералчы. Ал да ыйлаган түр көрсөтүп, кургак сүйлөп, элден кечирим сурады. Кургак жүз арсы менен көзүн сүртүмүш болду. Жаш чыктыбы жокпу шегим бар. Тек элдин аза күтүү күнүндө досөкөйнүн манипуляция мастерлиги оркоюп көрүнүп калды. Элден кургак кечирим сураган кишинин көзүнөн буурчактап жаш төгүлүп кеткендей болду. Каза болгон жоокерлерибиз ата энесинен мен кечирим сурайм. Кечиресиз, Камчыбек Кыдыршаевич, учурда абал кандай азыр? Арка тарапта мисалы тажикстандыктар таштап кеттиби, айылды? Бүгүнкү болуп аткан кырдаал боюнча маалымат бере турган болсом, Ташиев керек болсо элден чөгөлөп кечирим сурап отставкага кетчү жерде. Бирок ал андайга барар эмес. Коркот. Кокус өз ыктыяры менен кызматтан кетсе эртең жоопкерчиликке тартылышы ыктымал. Анткени 2 жылдан бери мамлекеттин тышкы коопсуздугу ошонун мойнунда. Эмнеге былтыркы трагедия быйыл да кайталанды? Эмнеге укуругу узун УКМК эркин журналисттердин, жарандык активисттердин баскан турганын аңдытып, төшөгүнө чейин кирип, бизнесмендердин чөнтөктүгүнө чейин каңтарганы менен эмнеге Баткендеги чек ара коопсуздугун алдын алышпайт? Эң кызыгы дайыма кыргыз бийлигинин рейтинги түшүп, өзгөчө Камчыбек Ташиевдин отставкасын талап кылган коомдогу нааразылыктар күчөгөндө эле чек ара чыры ырбап атканынын сыры эмнеде? Коомчулуктун көңүл чордонун башкага буруубу, алак сутуубу? Ташиевдин отставкасын талап кылуудан да тышкы коркунучту жеңели деген саясий сценарий эмеспи? Эмнеге
Batkendiklerin tağdırın top tepkendeyi görüşöt. İşte, hoş gelinizde. Yıl sayın ulam göçürüp kondurup, tınç yayınan kozgop, soğuş otu tutana verişi gerek mi? Emnege, UKMK'nın şalakılığından 40'ınday yaşlar kıyılışı gerek. Prezident ekö, futbolda iyilik jaratkanday, siyasi reformalarda iyilikte jürgüzügö emnege bolboyt. Je, mamlekettin koopsuzdugu üçün wakt böle albay jatışabı. Sebebi, sport üçün daima özümdü taptap, mınamintip топтун артынан үзүлгөнчө чурканга көп убакыт бөлүш керек. Гол теп. Садыр Жапаров экинчи голду киргизе алабы? 3-3 эсеп Садыры. 5-5'ден 59-чу мүнөтүндө Садыр Жапаров. Спорт менен машыгып жүрсө, чек ара коопсуздугу кайдан бекемделсин. Футболду кой. Президент өзү баш болуп, Facebook'ta фейктерден калбай пост жазууга убактысы жетет да. Эмнеге? Өй дос, чек арада дагы согуш чыгып кетпейби? Деп коюга чолосу тийбейт. Эки дос тышкы жоодон коркпой, ички жоодон коркуп. Эркин журналист, блогер, жарандык активисттерди каматып соттотуп атат да, Садыр Жапаров буунун бийик трибунасынан эмне деди? Буунун уставын ыраатуу жана катуу сактап, özümüzdün milletlerimizde ak niyet atkarıp geliyordunuz, dedi. Siyasi koğumduk cana, jarandık institutlarda kalıptan duruda. Demokratiyanı çın doğdu, rınaktık ekonomikanı önüktürüdü. Buğunun kol doğsun cana, jardamın elimiz hiç kaçan unutmayın, dedi. Desin, yok, iş yüzünde oşol demokratiyalık institutlarda talkalagan yok bu. Ülkönü parlamentik başkarı yolundan кайтарып супер президенттик система куруп бийликти жеке адамдын колуна топтогонубу? Демократиялык институттарды тизгиндеген саясатын 2 жылдан бери көрүп атабыз го. Рынактык экономиканы ташыйбөкө талкалап атабы, куруп атабы? Бизнес чөйрөсүндөгү климатты Ташиев башкарган УКМК кандай жүдөтүп атканы Кыргызстанда 2 жылдан бери күбүр шыбырга айланды го. Ananda Birikken Uluttar Uyumu'nun tribunasında turup biz bağırdık kızıktar taraptar menen işkerdik kızmat taşuğa jana investisyalık önüktöştükü açık biz dedi. Açık bolso bir tuğgan ağası sabır Tursiyada altın koymasın karmap sürötkö tüşöt bile. Abıltırçı eksportko 19 tonnadan aşuğun altın 1 milyardtan öydü sunmadagı dollarga satılıp birok жашырып келишкени билинип калды го. Анысал. Текстине келели. Мазмуну жакшы. Бирок ошол эл көңүлүн жибиткен сөздөр кагаз жүзүндө эмес, иш түрүндө көңүлүбүздү жылытса гана. Айткандан кайтканы тез ажого жакпагандарды УКМК, прокуратура, соттор жалган айып менен канча сүйрөштү. Бул жумада да эркин журналист Болот Темировдун иши сотто 2 жолу каралды. 22 сентябрь күнү соттун акыркы чечими чыгарын күттүк. Момунтип жаак таянган сот ишти 28 сентябрга чейин дагы создуктурду. Анын эмнеге создуктурганын түшүнүп турабыз. Анткени Болот Темировду түрмөгө кесип ер өкүм чыгаралы десе, сот залында адилеттикти талап кылган жарандык коомдун өкүлдөрү журналистик тилектештигин билдиргени келген жыкчыйма топ ошондой эле сот залына батпагандан улам сыртта Болот Темиров акталсын деп шаар жаңыртып кыйкырып турган жарандык активисттердин сүрү соц тармактарда Темировдун акталышын талап кылган коомчулуктун маанайы эл үмүтүн суутуп ишени менен тайып турган бийликтин өз башына тиер муш экенин өздөрү сезип отурушат кыпылдап дээ жактагылар. Söz жыйынтыгында токтору кетер маанилүү жагдай. Учурда Путиндин аскердик мобилизация боюнча буйругу бүтүндөй Орусия империясын дүрбөлөңгө салып койду. Орусиялыктар өздөрү чилдей тарап, кайда качып, кайдан башка алка издерин таппай, айласы курганы кудум 16-жылкы үркүн окуясындай.
Orussiya jarandığın algan mekendeşlerimiz üçün en kıyın kırdağıl geldi. Alardın kançası Ukrayna yerinde sulpet bolup ok kucarı belgis. Hiç kanday soğuştuk, dayardığı yok. Mekendeşlerimizge bul soğuş biz bala gezdegi ragatka atışıp je tahtak oynogondoy kebemez. 21-ci kılımda bütündöy dünyanın soğuşluk doktrinasına yanılık kirgizip fenomen jaratkan Ukrayna askeri 19 yıldar dayardıktan ötken Orussiyanın askerdik elita desanttardın gülün gökke sapırıp atkanda bizdin migrant mekendeşler üçün oor al emes temir tankalar karopkaday çaçırap dünyada en güçlü soğuştuk arsenalga iyilik kırat delgen Orussiyanın tümöndögön askeri talkalanıp günü türmödögü zektirge düştü. Alar da kırgın kuçurap emi Orussiyada emgektengen migrantlarga akırkı ümit artkan Kremlin'den kankorlorunun öktöm zöökürçülük üçün emnege kırgız urpaktarının kanı tögülüşü gerek. Albette. Orussiyadagı Kırgızstandın elçiligi buyruk çıgып мыйзамга өзгөрүүлөр кирери менен кош жарандуу кыргыздарга кайдылуу жасап элчиликке келсин деп маалымат берди. Расмий бийликтин аракети менен бирге коомчулукта Орусиядагы балдарыбызды, инилерибизди, боордошторубузду кандай болбосун согуштан баш тартууга үндөйлү. Орусия бийлигинин зордук кысмагы менен согушка жөнөтүлгөн мекендештерибизге куру дегенде чакырык таштайлы. Кагылайын мекендешим, эгер согушка туш болуп калган күндө да алтын баштын амандыгын ойлон. Украин аскерлеринин туткунуна түшүп берип, өз башыңды корго. Бул жактагы атенең, балдарыңды, үй бүлөңдү сыздатпа. Бөлөгелдин жерине баскынчылык кылба. Бөлөгелдин жарандарына кол салба. Жер планетасы баарыбыздын мекен, жер шары баарыбыздын жападан жалгыз мекен экенин унутпайлы. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин үлүктөөлөр дагы да көп жана сапаттуу болушун кааласаңыз, коррупцияга каршы күрөшүүгө салым кошкуңуз келсе, анда биздин Patreon'го катталып колдоо көрсөтүңүз.